Биздин компания жөнүндө маалымат бере турган инсан чакырабыз. Бул инсан азыркы күндө менеджер статусунда. Менеджер деген статус бул 100 миңдин тегерегинде айлык алат, киреше табат айына. Алдыңыздарда чоң команданын ээси, командасы Бишкекте, Ошто, Кыргызстандын жети областында бар, чет мамлекеттерде бар. Үч баланын сүйүктүү энеси, жолдошунун сүйүктүү келинчеги, алдыңыздарда энергичная, системный Бактыбаева Максат. Кол чабыңар. Stay forever. Stay, stay. Stay forever. Stay, stay. Stay forever. Stay, stay. Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен. Учурдан пайдаланып, биринчиден баардыгыңыздардын аял заты, энелерибиз, эжелерибиз, сиңдилерибиз, баардыгыңыздардын келе жаткан сонун эл аралык майрамыңыздар менен, ошондой эле жалпы ушул залда отургандарды кирип келген жаз майрамыңыздар менен куттуктайм. Азыр мага алдын ала аябагандай чоң ыраазычылык билдирем. Мага ушунча залды ишенип, компания менен тааныштырууну буйруптур. Андыктан спонсорлорума чексиз ыраазычылык билдирейин дагы. Биз кимбиз, кандай компания менен алектенебиз, кандай чөйрөдө жүрөбүз? Азыр кыскача маалымат берип өтөбүз ушул боюнча. Компаниянын аталышы Алоэ Вера компания деп айтылат, же болбосо The Aloe Vera Company деп. Биз эми Forever Aloe Vera деп көнүп алганбыз, э? Forever бул түбөлүктүү дегенди түшүндүрөт. Мына бул биздин плантация. Бул компания дүйнөдөгү жалгыз гана компания, алоэни өндүрүү боюнча эң биринчи орунда турат. Дүйнө жүзүндөгү 85% алоэни биздин ушул компания өндүрөт. Компаниянын атайын мындай плантациялары бар. Доминика Республикасында 2500 гектар жерде 30 миллион түп алоэ өндүрүлөт. Көрдүңүздөрбү? Мынакей. Үстүнөн даже самолет өткөрттүрбөйт, абаны дагы сатып алган, баягы булганган аба болбошу үчүн. Бул жерде иштеген тракторлордун баардыгы электрический вид менен жүрөт. Эми алоэ десе көпчүлүгүбүз, мына жаңыдан келип аткандар ойлойбуз подоконникте өскөн алоэ деп. Бул ушундай талаада эгилген сорт. Демек, өзүңүздөр сразу эле түшүнсөңүздөр болот. Үйдөгү эгилген помидор менен огороддогу помидордун айырмасы асман менен жердей, э? Талаадан макро, микро элементтерди аябагандай кеңири деңгээлде алгандыктан, бул үйдөгүгө караганда дагы канчалык сапаты жогору экендигин көрүп турасыздар. Плантация ошондой эле, экинчи плантациясы алоэ Рио Гранд өрөөнүндө өстүрүлгөн, түштүк Техаста. 2500 гектарда жумасына 450 тонна алоэ өндүрөт. Forever бир канча мындай дочерний компаниялар деп коет, алоэни өндүргөнү өзүнчө, анан жана продукцияларды чыгарганы өзүнчө, бир дочерний компаниясы бул Forever Nutraceutical деп айтылат заводу. Бул заводдун жалпы аянты 7660 метр квадратты ээлейт. Көрдүңүздөрбү, кандай гана чоң. Только бул заводдун аянты. Мындай болуп күнүнө тонналаган алоэлерди ручной кылышат. 4 жыл бою талаада турат, 4 жылдан кийин гана пикке жетти деп керектүү жалбырактарын алып туруп, кабыгын алып салып, чисто ичиндеги продукциялар, чисто ичиндеги гелинен продукциялар жасалат. Продукциялар өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле төрт багытта иш алып барат. Биринчи багыты бүт бул ден соолукка керектүү дары эмес. Ден соолукка керектүү табигый витамин, минералдар, алоэнин гелдери, кабыгын алып салган үчүн мында эч кандай баягы жаш өзгөчөлүк жок, баардыгыбыз колдонобуз. Экинчи багыты бул уход за кожа деп коебуз. Тери үчүн кам көрүүдө кабыгы көбүрөөк еще пайдалуураак болот, ошондуктан крем маскаларына кабыгы кошуу жасалат. Үчүнчү багыты жеке гигиена, төртүнчү багыты моющий средстволор бар, жуучу каражаттар. Мына заводдору, өзүңүздөр эмелери, иштеп чыгып аткан жерлери бүт ручной. Ошондой эле менчик компаниянын өзүнүн порту бар. Пуэрто Платадо атайын мындай порту. Ушул порттон кемелер менен продукциялар таркатылат. Forever Direct Нидерландияда жайгашкан складтын, мына, только склады, жалпы аянты 2 гектар жерде. Складтын өзүнүн аянты. 7000ден ашуун заказ күнүнө өтүп турат. Дүйнөнүн 160тан ашуун мамлекетинде бул компания 43-жылы быйыл иштеп атат. 10 миллиондон ашуун дистрибьюторлери бар өзүнүн. 2018-жылдын жыйынтыгы боюнча компанияда 5 786 813 заказ түшкөн. Эми азыр көпчүлүк адамдар мына карантин, пандемия, аябагындай көп кризис, дагы башка деп атат. Товар оборот боюнча быйылкы жылда мына 4 ай аралыгындагы эле жыйынтык боюнча бизде кечээ жакында эле, өзүңүздөр билгендей эле, «День успеха» деп аталган баягы семинарыбыз болуп өттү. Ошондо биздин генеральный директордун билдирүүсү боюнча дүйнө жүзүндө ошол 4 ай семинар аралыкта, мисалы, товар оборот 14%га өскөн, а Кыргызстандын өзүндө 43% өсүү болгон товар оборотто. Бул эмнени билдирет? Демек, биздин продукция күндөн күнгө адам баласына өтө мындай зарылдыгын билип атат. Анын ичинде именно биздин кыргыздардын дагы билип аткандыгы аябагындай кубандырат. Биздин компания бул бир канча благотворительный жумуштар менен дагы алектенет. Кайрымдуулук фонддору бар, ошол кайрымдуулук иштери менен дагы алектенет. Азыркы учурда 5 миллион пакет тамак аш атайын ошол кайрымдуулук үчүн топтолду. Foreverдин активдери боюнча айта турган болсок, кандай активдери бар? 40 эс алуу зонасы Америка Кошмо Штатында жайгашкан, СШда, 20 курулушу Европада жана ошондой эле Африкада жайгашкан. Forever бул өзүнүн бизнес ишкерлери үчүн 25% арзандатуу, ошол жерлерде 25% арзандатуу менен эс алдыртат. Forever биздин официалдуу сайт бар, мына ал жерлерден издесеңиздер болот: foreverliving.com, FLP 360, Discover Forever деп. Ушул биздин официалдуу сайттар. Ушулар боюнча дагы өзүңүздөр кеңири издеп, маалымат алсаңыздар болот. Бизде жылына бир жолу Глобал ралли деп коет, чоң масштабтагы мероприятие өтөт. Бул жылы Глобал ралли Австралияда, Сиднейде болуш керек. Бул бир жылдын.